1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop! Hop! 1, 2. Bizning rayonda tuzilgan birinchi algachkı pionerler uyunun kollektivi kelaytar. Bular 1973-yılı murunku Sovet rayonduk atkarуу komitetinin seçimi menen algachkı jolu okuçularga koşumça bilim berүү mekemesi katары tüzülüp, mına oşondan beri işlep kele жатышат. 1991-yıldan özümüzlerge belgili olgondoy bardык Совет өлкөсү Союз жоюлгандан кийин булардагы балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борбору деген наамга татыктуу болушуп, азыркы мезгилде балдарга кошумча билим берүү тармагында иштеп жатышат. Бул райондук балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борбору мурунку пионерлер үйүнүн мураскору катары саналат деп айтсам жаңылышпаймын. Азыркы мезгилде 2000ге жакын окуучунун 43 илимге тартып чыгармачылык менен иштеп жатышат. Мына ушул келе жаткан райондук балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борборунда келе жаткан эң алгачкы 80-жылдын пионерлери келе жатат. Ташимбетова Рая, Мусаева Толгунай, Мамажунусов Макамбай, Аттокурова Жифара эжекелер 80-жылдын алдыңкы пионерлери деп айтсам жаңылышпаймын. Ленин атындагы бүткүл союздук пионер уюмунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын салтанаттуу белгилөө аземине карата даярдыгыңар жөнүндө рапорт берүүгө даярдангыла. Уюм түздөнгүлө. Товарищ председатель районного совета Муса Шикоевич, наши члены Манас-Сештары средней школы имени Бакия Шмыбетова для участия в торжестве, посвященной столетию пионерской организации имени Владимира Ильича Ленина, готовы, рапортовала председатель организации Манас-Сештары средней школы имени Бакия Шмыбетова Камалова Алтынай Джалалдиновна. Рапорт принято. Жолдош, Манас Жаштар уюмунун райондук кеңешинин төрагасы Муса Шокоевич, биздин Эргеш Осмонов атындагы орто мектебинин Манас Жаштар уюмунун уюму бүгүнкү Владимир Ильич Ленин атындагы бүткүл пионер уюмунун түзүлгөндүгүнө 100 жылдыгын салтанатына толугу менен даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Эргеш Осмонов атындагы орто мектебинин Манас Жаштар уюмунун вице-президенти Шаймерден кызы Айпери. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Уюмунун райондук кеңешинин төрагасы Муса Шокоевич, биздин Шариф Жээнбеков атындагы интернат лицейинин Манас Жаштары уюмунун мүчөлөрү бүткүл союздук пионер уюмунун түзүлгөндүгүнө 100 жылдыгына карата бүгүнкү өткөрүлүп жаткан салтанаттуу айдемге катышууга даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Шариф Жээнбеков атындагы интернат лицейинин Манас Жаштар уюмунун президенти Азиева Нагима. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула.
Урматтуу Кыралжар райондук Манас жаштары уюмунун төрагасы Муса Шокоевич. Оразайлин Сайтылкановдун автордук гимназия мектебинин Манас жаштары уюмунун Владимир Ильич Ленин атындагы 100 жылдыгы даяр. Жолдош Манас жаштар уюмунун райондук төрагасы бүгүнкү өткөрүп жаткан салтанаттуу аземдин ачылышына Манас кошуну толугу менен катышууга даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Жумабаева. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Жолдош Манас жаштар уюмунун райондук кеңешинин төрагасы Козормокеев мектебинин Манас жаштары уюмунун мүчөлөрү Владимир Ильич Ленин атындагы бүткүл союздук пионерлер уюмунун 100 жылдыгын өткөрүү боюнча салтанаттуу аземге толугу менен даяр. Рапорт берген Козормокеев атындагы мектебинин Манас жаштары уюмунун төрайымы Замира Сейитбековна. Рапорт берилди. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Жолдош Каракулчар райондук Манас жаштар уюмунун төрагасы биздин Ажибек Юсупов атындагы орто мектептин Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү Владимир Ильич Ленин атындагы бүткүл союздук пионер уюмунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата боюнча салтанаттуу аземге толугу менен даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Ажибек Юсупов атындагы орто мектебинин Манас жаштар уюмунун төрайымы Базарбай кызы Альбина. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Жолдош Манас жаштар уюму жетекчиси бүгүнкү Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү Ленин атындагы бүткүл союздук пионер уюмунун 100 жылдыгына карата салтанаттуу аземдин ачылышына толугу менен катышууга даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Касымал Жантошев атындагы орто мектебинин Манас жаштар уюмунун жетекчиси Абдыжапарова Таңжела. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Макул. Жолдош Каракулчар райондук Манас жаштар уюмунун төрагасы биздин Шамши Исмаилов атындагы Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү Владимир Ильич Ленин атындагы бүткүл союздук пионер уюмунун 100 жылдыгын өткөрүү боюнча салтанаттуу аземге катышууга даяр. Рапорт берди. Рапорт берген Шамши Исмаилов атындагы Манас жаштар уюмунун жетекчиси Койчиева. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Урматтуу Манас жаштар уюмунун райондук кеңешмесинин төрагасы Муса Шокоевич биздин Бедалбай Амиракулов атындагы АК орто мектебинин Манас жаштары уюмунун мүчөлөрү Владимир Иванович Ленин атындагы бүткүл союздук уюмунун түзүлгөндүгүнө 100 жылдыгы үчүн салтанаттуу аземге толугу менен даяр. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Жолдош Манас жаштар уюмунун райондук кеңешинин төрагасы Муса Шокоевич биздин Токтоолатында орто мектебинин Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү Владимир Ильич Ленин атындагы пионердик уюмдун 100 жылдыгын өткөрүү боюнча салтанаттуу аземге толугу менен даяр. Рапорт берилди. Рапорт берген Токтоолатында орто мектебинин Манас жаштар уюмунун жетекчиси Ибраим Айтөкүл. Рапорт кабыл алынды. Эркин тургула. Түздөнгүлө. Түз тургула. Уюмдун туусу киргизилсин. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары Владимир Ильич Ленин атындагы бүткүл союздук пионер уюмунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналган салтанатты ачык деп жарыялаймын. Кыргыз Республикасынын туусу гимнерди алсын. Урматтуу жаш достор, меймандар жана ата-энелер,
öz mezgilinde ösüp gele жатқан жаш муындарды мекенин сүйүүгө, коллективизмге жана коомдук активдүүлүккө тарбиялоого жана азыркы коомдун пайдаланын түптөрүшүнө эбегейсиз зор салым кошкон жаш жеткинчектердин башын бириктирген ПНР уюмунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөгө чогулуп отурабыз. Миллиондогон жаш жеткинчектердин башын бириктирген даярбыз деген чакырыкты ураан кылышып, өнүккөн күчтүү мамлекеттин пайдаланын түзүлүшүнө салым кошкон бул уюмдун мүчөсү болуу ар бир жаш жеткинчек үчүн сыймык болгондугун биздин улуу муундарыбыз айтып келет. ПНРдин кызыл жагоосун тагынышып, үлгүлүү жүрүш турушу менен коомдук турмуштун алдыңкы сабында болуп, даңктуу тарыхый жетишкендиктерди багындырышкан ата-энелерибиз менен биз дайыма сыймыктанабыз. Көп улуттуу советтик социалисттик республикалар союзу деген кубаттуу мамлекетти негиздеген Владимир Ильич Лениндин ысымын алып жүргөн ПНР уюму бардык жеңиштердин гана баштоочусу болбостон, алар көңүлдүү жашоону уюштуруп, эс алууну билген, дайыма алдыга карай умтулган, костер жагып, үмүттүн отун жандырышкан, мындай даңктуу сыймыктуу жолду баскан ПНР уюмунун ишин кантип биздин улуу муун унутат? Биз аларды өз мезгилинин алдыңкы адамдары кылып тарбиялаган Манас жаштар уюмунун мураскору болгон Манас жаштар уюмунун мүчөсү болгонубузга биз сыймыктанабыз. Жана улуу муундардын ишин татыктуу улантабыз деген ишенимдүү айта аламын. Анда урматтуу меймандар, азыр ушул биздин улуу муундун мүчөлөрү бүгүнкү салтанатка катышып отурушат. Азыр ушул улуу муундун мүчөлөрүн ПНРге, биздин Манас жаштар уюмунун мүчөлөрүнө кабыл алып алайлык. Үчөлүккө кабыл алынганыңыздар менен куттуктайбыз. Куттуктоо үчүн сөз биздин Кара-Кыз райондук мамлекеттик администрациясынын орун басары Муса Саиповичке сөз берилет. Урматтуу жыйындын катчылары, мен 73-жылы ПНР болгонум эсиме түшүп, абдан толкунданып турам. 1973-жылы мен да сиздердин катарыңыздардагыдай болуп ПНРге өттүм эле. Ошол элес кайра келди бүгүн. Абдан сыймыктуу, абдан ардактуу бул уюм эле. Урматтуу туугандар, саламатсыздарбы урматтуу жаш достор, меймандар жана ата-энелер. Бүгүн биз бүткүл союздук Владимир Ильич Ленин атындагы ПНР уюмунун түзүлгөндүгүнө 100 жылдыгына белгилөө үчүн чогулуп отурабыз. 15 союздук республиканын башын бириктирип, СССР деген кубаттуу мамлекетти жашап келишкендиги биздин улуу муундар угуп келебиз. Өз учурунда 10-15 жаш жеткинчектердин бул уюму 1922 жылдан 1991 жылга чейин өзүнүн милдетин абийирдүүлүк менен аткарып, өсүп келе жаткан жаш жетекчилердин өз мекенин сүйүүгө, коллективизмге жана коомдук активдүүлүккө тарбиялоо эң чоң мааниге ээ болгон. Бардык бирөө үчүн, бирөө бардык үчүн деген чакырыктын алдына биргелешкен комсомол, ПНР жана октябряттардын түзүлгөн жаштар уюмдары өлкөнүн коомдук турмушуна бардык жерлеринде өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүшүп, дайыма биринчилерден болуу, керектешип, чындыкты, патриоттулукту, мекенди сүйүү сезимдери калыптандырышып, аны көндүмдөргө айландырышкан. Бүткүл союздук ПНР уюму 1922 19 май комсомол бүткүл Россиялык 2-чи конференциясында барлык жерлерде ПНР отряддарын түзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, уюм уюштурулган жана анын ишин ВЛКСМ жетектеген. СССРдин бардык аймактарында ПНР отряддарында уюштуруп, алар турмуштун бардык тармактарында активдүү катышып, өз салымдарын кошкон. 1932-жылы
1933 жылдары Совет бийлигинин аймактарында орнотулушкан салым кошкон Павлик Морозов, Коля Маготин, Кычан Жакупов жана башка пионер курман болуп, алардын ысымы төөлүккө калтырылган. Бүткүл союздук пионер уюмунун ардак китепчесине жазылган чарбачылык өнүктүрүүдөгү активдүү иши үчүн 1935 жылы пионерлердин бир тобуна сыйлыктар ыйгарылган. Мамлакат Номангова, Ленин ордени, Тажикстан, Ишан Кадыров жана Хавахан Атамкулов, Тажикстан, Алексей Федеев, Ленинград облусу, Буза Шамша Жановалар, Казакстан, ардак белгиси орден менен сыйланышкан. Улуу ата мекен согуштун жылдарында пионер тимурчулар кыймылын кеңири жайылтышкан. Дары чоңдордун темир сыныктарын, чөптөрдүн дары чөптөрүн топтоп темирдин сыныктарын чогултушуп, госпиталга күзөткө туруп, түшүм жыйноого кол кабыш кылышкан. Пионер уюмунун мүчөлү болуп, кызыл жаго тагынып, эң сыймыктуу болгон салтанаттуу убадаларга беришип, эмгек менен элдиктерди көрсөтүшүп, тарыхтан өчпөс болуп, өз ордуларын табышкан. Тимуровчулардын командалары түзүлүп, улуу муундардын татыктуу жашына камкордук көрүшкөн. Бүткүл союздук спорт Зарница кыймылы уюштурулуп, ден соолуктун чындоо жана өз мекенин сүйүү сезимдери дансалашкан. Урматтуу жаш достор, меймандар жана ата мекенелер, бул жерде биздин катарыбызда кызыл жаго тагынып турган сыйлуу ага эжелерибиз пионер болуп, алардын жаштыгы, балалыгы эске салып, толкундан турат деп айтсам жаңылышпайм. Пионер жаштыгын сагынбаган улуу муундун өкүлдөрү жок десе болуш керек. Азыркы биз катарыбызда алгачкы пионер вожатый болуп иштеп Кыргыз Республикасы маданият эмгек сиңирген Кадыров Шайырбек агайыбыз райондук мамлекеттик администрациянын аппарат жетекчиси кызматын аркалап жаткан Кебекчиева жийемби эжекенин, жооптуу кызматкер Маткадыров Санат агайларыбыз атын айтпай кетсек болбойт деп ойлойм. Анткени бул жолдоштор жаш жеткинчиликтери менен иштөө тажрыйбасын пионер уюмунан алышып, андан ары кесиптик жөндөмдүүлүктөрүн өркүндөтүп келишкен деп айтууга болот. 1991 жылы СССР таркашы менен Советтер Союзунун Коммунисттик партиясы, Бүткүл союздук Ленин комсомол жаштар союзунун менен катар эле Бүткүл союздук пионер уюму дагы өз иш аракеттерин токтоткон. Бирок биздин Кыргыз Республикасы Ош облусунун билим берүү уюмдары демилгеси менен 1996 жылы 15 майда Манас жаштары уюмдары, башкача айтканда пионер уюмдарынын мураскорлору катары түзүлгөн. Биз азыр улуу муундун жакшы иштерин бардыгын улантуучу болуп түзүлгөн Манас жаштары уюму райондук кеңештин салтанаттуу линейкасынан чогулушуп отурганыбызга сыймыктанып отурабыз. Урматтуу жаш достор, меймандар жана ата-энелер, Караколдо райондук бардык билим берүү билимдеринин иштеп жаткан жаш жеткинчиликтердин Манас жаштары уюмдары иштерин ийгиликтүү каалоо менен мезгил талабына ылайык эгемендүү Кыргызстаныбыздын өнүгүшүнө салым кошо беребиз деген каалоо менен айтмакчымын. Дагы бир жолу пионер уюмунун түзүлгөндүгүнө 100 жылгына юбилейи менен баарыңыздарды куттуктайм. Азыркы сөздү өз мезгилинин алдыңкы пионери, азыркы биздин учурда райондук билим берүү бөлүмүн жетектеп турган Абдырасул Бектемировичке сөз беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кымбаттуу окуучулар, урматтуу мектептердеги Семетей Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү, бүгүнкү салтанаттуу аземге катышып отурган биздин ардактуу меймандар, эки уюм жетекчилери, баарыңыздарды жеке өзүм атыман бул тарыхты эскерүү күнү катары ушул Ленин атындагы Бүткүл союздук пионер уюмунун түзүлгөн күнү менен чын дилден куттуктайм. Чындыгында жогоруда Муса Сайчы айткандай, бул уюм абдан күчтүү уюм болгон союз мезгилинде. Бүжүрмөн өзгөчө духта тарбияланышкан. Пионер уюмунун мүчөлөрү кайсыл гана тармакта болсо алдын катарда жүрүшкөн. Мекен үчүн, эл үчүн, жер үчүн патриоттук духта болушкан. Ошол мезгилдерде атайын пионер уюмунун мүчөлөрү ичинен Тимурчулар командасы деген чыккан. Тимурчулар командасы мына бүгүн дагы ошону биз колго алсак болот. Тимурчулар командасы жер-жерлерде
кары картаңдар болобу, колунда жоктор болобу, ошолорго бардык тарабынан жардам берип, алардын жүгүн, оор жүгүн колдон алып жардам берип келишкен. Тимурчулар командасы айрыкча кары картаңдардын өтө сүймөнчүлүктүү бир командасы болуп калган да. Ал эмес Улуу Ватан мекендик согушка чейинки доордо 30-40 жылдарга чейин мына басмачылык доорлордо айрыкча дагы ошондо жаш курагына карабай биздин пионерлер алдын катарда болуп эрдик көрсөтүшкөн. Ошонун бири Кычан Жакыпов. Кычан Жакып дагы ошол өзүнүн жери үчүн, эл үчүн батырларча курман болгон. Андан сырткары согуш мезгилинде дагы ушундай силердей 14-15 жаш курагындагы балдар айрыкча партизандык отряддарда, башка фронттордо ушул немистерге каршы күрөшүү боюнча абдан сонун иш-чараларды көрсөтүшүп, эрдиктерди көрсөтүшүп, батырларча курман болуп, бир нече пионерлерге Советтер Союзунун баатыр деген ардактуу наамдар берилген. Мына ушундай күжүрмөн эмгек менен мына пионер уюму мына союз таркагандан кийин жогоруда айтылды, союздун таркашы менен бул уюмдагы өзүнүн ишмердүүлүгүн токтоткон. Бирок биз Ош областында 96-жылы 15 майда биринчи жолу Ноокат районунда Манас жаштар уюму түзүлүп, ошол мезгилдердеги союз мезгилиндеги октябряттар, пионерлер, комсомолдордун изин биз сейтекчилер, семетейчилер жана Манас жаштар уюмдары бүгүндө жүргүзүп, ошол эле принциптерди аткарып, биз дагы ушул уюм катары бир топ иш аракеттер жүргүзүп келатабыз. Ошондуктан бүгүнкү пионер уюмунун түзүлгөн күнүнүн 100 жылдыгына арналган эскерүү, тарыхты эскерүү күнү катары мен дагы бир рет бардыгыңыздарды ушу бүгүнкү сонун мезгилиңиздер менен куттуктайм. Дайым ошол союздагы пионердин духу биздин Манас жаштары, Семетей жаштар уюмдарында болсун. Биз ошолорду аркалап, ошол идеология менен алдыга басып, мамлекет үчүн патриоттукту көрсөтүп, эл жерибиз үчүн кызмат жүрө берели. Бардыгыңыздарга мен ийгиликтерди каалайм, окууңарга жакшы ийгиликтерди. Рахмат. Азыркы сөздү эң алгачкы пионерлерден болуп, коомдук турмушка активдүү катышкан, өз учурунда пионер вожатый болуп иштеген азыркы эмгек сиңирген врач, биздин райондук карыялар кеңешинин төрагасы Сейтакун Ибраимовичке сөз беребиз. Урматтуу Кыргыз Республикасынын ардактуу жана бактылуу пионерлери, сиздерди жалпы районубуздагы жашаган 12 миңден ашык ардагерлердин атынан жана өзүмдүн атыман кызуу куттуктайм. Урматтуу пионерлер, бактылуу деп аткан себебим менин пионерлик мезгилим эстеп ушу турган жаштарды көрүп толкунданып жана бир жагы кубанып турам. Себеби менин пионерлик балалык мезгилим Улуу Ватан мекендик согуштан кийинки жылда туз келген. Ошо мен силердин азыркы турган кийимиңерди же болбосо ушу баскан турган биринде көргөн эмесмин. Биз пионерлик учурунда ал кезде жашоо оор, турмуш кыйынчылыкта болгон мезгилде биздин пионерлик балалык мезгили өттү. Мектепке барууда кийимгече жетишсиз, бут кийим жетпейт. Мектепке барганда кагаз жок. Уручка калемсап жетпейт. Саясилек деген болот, ошо саяс алып алып, уручкабызды алып алып, 2-3 арада бирден саясилек ошо уручкабызды алып алып, жазмыш болуп, анан болуп өтүбүздү бас сыялап алып, эжекеле келип, булак-булакты чоюп бетиңди сыялап алыпсың деп. Үйгө барсак, курсак тамак толук жетпейт. Мына ошол күндөрдө тарбияланып, мына бүгүнкү күнү ошо биздин пионерлер, биздин муундагы, бизден кийинки жаштар азыр республикадагы билимдин чокусуна, ийгиликтин чокусуна, мамлекеттик жетекчиликке, ар кандай спорттун түрүнө, түрлүү эл чарбасын иштеген пионерлер аралдан өсүп чыкты. Урматтуу пионерлер, сиздер эгемендүү Кыргыз мамлекетинин бактылуу жаштарысыңар, бактылуу пионерисиңер.
Сіздердің бақытыңар, келешегіңер кеңірі. Сіздерге қалап тілегім. Емгекчил болғыла, аракетчил болғыла, намыздуу болғыла, ыймандуу болғыла, жакшы окугула. Кудай Таала баарыңарга Кудайым узак жаш берсин. Бактылуу болгула, оорубан сыргабагыла, баарыңар кыргыз элинин келегине жараган пенделерден болгула. Амин. Аллаху акбар. Жашасын Кыргыз Республикасынын пенделери. Рахмат агай. Азыркы сөздү жана жогоруда айтканыбыздай өз мезгилинде бүткүл союздун артектиги пионер лагери болгон. Ошол пионер лагерине алдыңкы пионер вожатый катары ошол жактан барып иш тажрыйба алмашканы барган Тенти Токторов агайыбызга сөз беребиз. Урматтуу Манас кошунунун мүчөлөрү, балдарым, кыздарым, анан ушул жерге чакырылган мына райондун жетекчилери, ушул маарекени уюштурган уюштуруучулар, сиздерди бүгүнкү Ленин атындагы пионер уюмунун түзүлгөн күнүнүн 100 жылдыгы менен кызуу куттуктайм чын жүрөгүмдөн. Эми мен өзүм жөнүндө айта турган болсом, 72-жылы келип, ошо Аккая орто мектебинде пионер вожатый болуп иштедим. Анда Амиракулов атындагы бол эле кел Аккая орто мектебинде. Мында азыр бүгүн эсептесем 50 жыл болуптур. Өзүм 70-ке чыксам 20 жашымда иштеген экенмин. Менин бактыма ошол bir жакшы мезгилдер дагы экен, өзүм дагы жашам үстүнө. Мына биздин Барчын пионер лагеринде иштедим. Анан ошол жердеги агайларды нем көп өтүп кетип калыптыр. Жусуп агай, Парманкулов Бултай агай, Абдыбали акам, ушулар ушул жетекчилер эле биздин Барчын пионер лагеринин. Анан кийин ушул бир бактыма дагы туш келип, ошол 8 жыл иштегенден кийин 81-жылы мен 25 Кыргызстандан чогулуп ошол bir сезон иштеп келе турган 25 адамдын бири болуп калды. Ошол Кыргызстандан баргандарыбыз ошол бирден звено берет эле. Анан ошону менен ошол бир 3 ай иштедик. Айлыгын да калдык, командировочныйын да калдык, өзүбүздөй салдык, и заодно ишти да үйрөндүк. Ошентип ошол пионердик сонун күндөрдү bir жакшынакай мезгилиме да туш келди. Анан өзүм да мында өзүмү азыр бактылуу сезип атам ошол жалаң жаштардын арасында жүрүп. Эми урматтуу мына пионерлер, эми азыр биздин убагыбыздагы дегенди айтсак, азыр мына 30-40ка чыккандар деле анча билбейт пионерияны. Мен Аккая орто мектебинде bir жакшы дегенимен bir-эки эле немесин айтайын. Ошол окуудан кийин кайсыл bir жакшы bir классты тандап, ушундай пилоткалар менен, галстуктар менен, ак көйнөк менен айрыкча жаздын күндөрү немелерге барат элек. Согуштун ардагерлерине барып, сүрөткө түшүп ошол аксакалдарга. Анан өзүм да ошол мезгилде какара сүрөткө кызыгып, сүрөт чыгарат элем. Түнү менен сүрөт чыгарып чыгып элем. Анан стенд кылып чыгарат элек. Анан дагы bir мактанган жерим ошол жерге bir край таануу дейбизби, ушундай bir музей уюштурдук. Анан кийин bir Курчак театрын неметмиш болдук. Анан биздин дружинабыз Комаров атындагы эле учкоч космонавт. Ошол Комаров менен үй бүлөсү менен байланышып, кат алышып, анан ошонун катындагы ошол музейибизге сактап, кыскасы мен көбүрөөк мактанып койдум, окшойт. Кечирип коюңуздар, сиздерди бүгүнкү 100 жылдыгыңыздар менен куттуктаганча бардык дүйнөдөгү жакшылыктарды сиздерге каалайм. Сиздер дагы ошол маакшып дейинби, жакшынакай бактылуу, жакшынакай bir жаштыктын сонун мезгилин өткөзүңүздөр. Анан мен bir нерсени унутуп калдым. Азыр Жипарды көрүп элестеп кеттим. Чайка лагерине барып, Чайка лагеринде эми иштеп келгенбиз. Жипар, анда Турасан Тукеевич деген агайыбыз бар эле. Ошол пионерский отделди тейлейт эле. Ушул акам алып барган. Анан мына жерде Жутанов деген ана музыкантыбыз азыр магазинчи болуп калды. Ошол барган, дагы bir киши барган. Анан онун бар жоонун башында Сарыбаев Адылбек деген акабыз турган. Областтык пионер уюмун тейлеген киши болчу, комсомолияда. Анан Жипар, сени дагы лично куттуктайм.
Анан бизде действительно жыпарга окшогон Шерова деген кыз бар эле немеден Кашка жолдон. Мынау мен аттарын көбүн унутуп калдым. Ошо кыскасы бардыгыңыздарды ошо бүгүнкү юбилейиңиздер менен куттуктайм. Рахмат агай. Чоң рахмат. Жаш пионерлер, дагы бир биздин улуу муундун өкүлү, өз мезгилинде эң алдыңкы пионерлерден болгон, азыркы мезгилде биздин Мезгил үнү газетасынын редактору Шадыбек агайыбызга сөздү берелик. Саламатсыңарбы, Манас уюмунун мүчөлөрү. Биздин замандын тили менен айтканда пионерлер. Силердин ал жердеги мектебиңердин аты дагы мурда пионер. Пионердин атынан аталат эле, кийин заманга жараша өзгөртүлдү. Силер ошол өзүңөр азыр айтып, ушундай маанилүү көптүн көңүлүн бурган иш-чараны өткөрүп аткан пионер уюмунун, ошол пионерлердин мурасчысыңар. Анын салтын, анын ишин улантуучусуңар. Атыңар гана өзгөрбөсө, коомдогу ордуңар ошол бойдо. Пионер уюму деген өз убагында жаш таланттарды, жаш балдарды турмушка, коомго даярдоонун өзүнчө бир институту болгон. Бул саясий уюмдардын башталышы болгон. Талим, тарбиянын эң угуттуу жери ушул пионер уюмунан башталган. Силер ошол салттуу, нарыктуу жаштар уюмунун улантуучусу катары мындан ары дагы татыктуу билим алып, мыкты уул кыздар болуп чыгып, биздин келечегибизди жаркыратасыңар деп ойлоймун. Манас бул айтылышы башка болгон менен мааниси бир. Биздин Манас атабыз дагы бардыгына даяр болгон. Эл үчүн эмгектенген, элди коргогон. Силер да ошондой патриоттор болуп чоңоесуңар деп ишенем. Анан кеп акырында мына ушул карларды, улгайган пионерлерди бир жашартып койгон ушул мектептин, борбордун жетекчиси Муса Шөкөевич баш болгон коллективге, анан бардык катышып отурган вожатый эжекелерге, балдарга чоң рахмат айтам. Силерге Кудай берсин. Рахмат. Күн катуу ысып кеткендигине байланыштуу биздин пионер активисттери мына биздин алдыбызда турган бардыгы пионер болуп өз мезгилдерин эстегиси келип атышат. Бирок ошого карабастан күн шарт ушундай болуп калды. Анда уюм түздөнгүлө, түз тургула. Биздин уюм, биздин уюмдун ырдалсын. Рахмат, рахмат. Мына негизги эстедик, баарыңарга рахмат. Рахмат чоң. Анда урматтуу жаш достор, эгемендүү Кыргыз мамлекетинин гүлдөп өсүш үчүн салым кошууга даяр болгула. Уюм тууга карай түздөнгүлө. Уюмдун туусу чыгат. Союз кучагына киргендер, уадасын чын жүрөктөн бергендер, сыйлыктанып кызыл жабо тагынган 100 жылдыгын куттуу болсун силер. Бүгүнкү Владимир Ленинин 100 жылдыгына арналган салтанатты жабык деп жарыялаймын. Ким ырдалсын?
жаш достор, урматтуу меймандар, бүгүнкү Ленин атындагы пионер уюмунун 100 жылдык салтанатына келип катышып бергениңиздерге баардыгыңыздарга чоң рахмат айтуу менен баардыгыңыздардын иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми биздин жаш достор, улуу муундарыбыз айткан ошолор жолдоп кеткен жолдон адашпай келечектүү эгемендүү кыргыз мамлекетин өсүп өнүгүшүнө салым кошо берелик. Рахмат чоң баардыгыңыздарга.